Канча экен ушул, байке? 75 сурап атабыз. 75 000, э? Жакшы, жаска кунан окшойт, э? Жаска кунан болот азыр. 1,5 жашар да. Эмне мынча кымбат, байке? Базар ушундай болуп атат да азыр. Базар кымбаттап кетти. 75 000 сом. Эми түшүп беребиз, сурап атабыз да 75. Бул кандай, местный элеби же? Кара балтанын жылкысы. Салам алейкум. Мал кымбат да быйыл. Кулундар канча болуп атат? Барбы? 40. 8 айлыкта. 8 айлык, э? Сурап атат. 38, 37. Былтыр канча болчу ушул малдарда? Былтыр арзан болду да. 35, 36дан болот да адам. Быйыл кымбаттаганынын себеби эмнеден болуп атат? Билбейм. Эл көтөрөт да. Продукт кымбат. Ушул тайлар 60 000 сомго бааланып атыптыр. Катарынан 60 000 сомго, 60 000 сомдон алып кете берсе болот экен. Российский тайлар экен, мынакей. Бул кунандар канча болуп атат? 80 сурап атабыз, сүйлөшөбүз. Негизи кандай, бул местный элеби? Бул эме тоже местный эле. Энелери чоң, жакшы. 80 000, э? Тоже кеми бар, сүйлөшөбүз. Былтыркыдан кандай, быйыл айырма барбы базарда же кымбатчылыкпы? Кымбат аябай. Казактар алып кетип атышат азыр. Все, рахмат. Мына жаска тайлар 40 000 сомдон бааланып атыптыр. Орточо баа ушундай. Сокулук мал базарында. Жаска тай да булар. Канча болуп атат? 40, э? Бир эле баа экен да кулундар, э? Бүт эле 40 000 сомдон экен, э? Мына жаска тай чыкмалар 40 000 сом. Стабилдүү түрдө ушундай экен. Эми бир аз жакшыраак болсо кымбатыраак. Основном орто эсеп менен 40 000 сом.